Мынакей көздү кубантып, өзгөчө көрүнүп турган биздин көздү кубанткан кол өнөрдү баарыңыздар күбө болуп турсаңыздар керек. Эгерде булар кайдан келип калды, кандай адам ушулардын баарын өзгөчө кылып жасады экен деп кызыгып турган болсоңуздар, анда бизден эч кайда алыстабаңыздар. Чындыгында өзгөчө бир көрүп берген, өзгөчө бир көзгө сүйкүмдүү куурчактар, өзгөчө кол өнөрлөр экен деп айтсак жаңылышпайбыз. Мына ушундай өзгөчөлүктөрдү жараткан уус чебер деп айтсак болот. Мыкты кыргыздын кыйын кыздарынын бири. Ушундай кыргыздын орнаменттери түшүрүлгөн өзгөчө бир өнөрдү алып жүргөн биздин бүгүнкү коногубузду тааныштырып өтө турган болсок, кол өнөрчү, өзгөчө өнөрдүн ээси деп айталы. Биздин коногубуз Жылдыз Ашимбекова bizde конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутман таңыңыз менен. Рахмат, сиздердин да кутман таңыңыздар менен. Кандай келип алдыңыз? Жакшы, рахмат, жакшы келдик. Анан баарыбыз көрүп турган өзгөчө кол өнөр көздү кубантат чындыгында. Анан ушул өнөрүңүз тууралуу баштайлы эң эле алгач сөзүбүздү. Рахмат, кутман таңыңыздар менен баарыңыздардын. Мен ушул кол өнөрчүлүккө аралашканым бул мен кичинекейимден эле бул кол өнөрчүлүк менен алектенгенмин. Себеби биз ушул Ош областында Чоң Алай районуна караштуу Таврат Коргон айылында туулуп өскөнмүн. Ал жакта ушул жайында каникул мезгилинде кичинекейибизде эле тайыныбыз жайлоого чыкчу, тоого. Ошол жака барганда бүт кийизден ушундай шырдак, кийиз жасап, кийизден балдарына топу, калпактарды жасап берчү да. Ошондо биз тайынеме дайыма чоң небере кыздары жардамдашып, кармалашып, тигишип, ушинтип кичинекей менен эле өзү аралашып калганмын. Апам деле ошол кол өнөрчү, тайынем, апам ушул кол өнөрчү, ошолордун артынан аралашып, жардамдашып, тигишип жүрүп эле кийин бул мен аябай кызыгуум күчөп кетти. Мектепте окуп жүргөндө деле ошол жанагы мектептен сырткары убакта кол эмгек сабагында аябай кызыгып, тигип, өзүнчө бир фантазияларды дагы кошуп, ушундай бир жакшы нерсени, мындай бир жаңы нерсени, өзгөчө нерселерди жараткым келчү да. Аябай менин телевизордон деле оюу чиймелерди көрүп калсам ушундай жанталашып тиктеп калчумун. Анан кичинекей менен ошол кайкалактарды кыркчумун. Ушинтип эле кол өнөрчүлүк өзү кичинекейимден эле меники ошол мага сиңген да. Кийин уже азыр чоңойгондо бул хобби катары эле өзүмдүн кесибим негизи мугалиммин, информатика мугалимимин. Анан ошол кесибимди хобби катары эле мен ушу кыздарыма курчак жасап калып, анан үйдө бир нерселер тигип калып, ошо хобби катары эле мен алып жүрчүмүн. Кийин анан уже бул өнөр өлбөйт экенин билип, бул кыргыздын кол өнөрчүлүгү, булундай натуральный ушул таза бул кийизден жасагандар бул эч качан бизге пайдалуу, ден соолукка пайдалуу, ушул эч бир модадан калбасына көзүм жеткенден кийин мен бул ушул хоббимди бизнеске айландыра баштадым, ишмердикке айландыра баштадым. Азыр ушул тапта Бишкек шаарында ушул кыял өндүрүштүк бирикмесинде өзүмдүн ишмердигимди алып барам. Ал жерде ошол өзүбүздүн магазинибиз бар. Кыргыздын улуттук сувенирлери сатылган, ушундай кыргыздын эмне баалуулугу болсо ошол жерде ишмердүүлүктү алып барып, ушул кол өнөрчүлүк менен иш алып барып келе жатам азыр. Чындыгында аккан арыктан суу агат демекчи, апаңыздан, тайнеңизден калган өнөрдү аркалап жүргөн чагыңыз экен. Анан ой болгон жокпу атайын окууга тапшыруу учурунда ушул тармакты дагы да кеңирээк өнүктүрүү үчүн ушул тармакка жакыныраак окууларды окусам, атайын дизайнерликпи же ушул сыяктуу окууларды окусам деген ой болгон жокпу? Бул тармакта окусам деген оюм болгон өзү. Бирок баягы ал мезгилде ата-энемдин каалоосу болуп, анан өзүм ушул баягы жанагы ал мезгилде компьютерлер жаңы чыгып келе жаткан, ушундай интернет жаңы уланган, ушул информатика жагына тапшырып калганмын да. Ошол жака көбүрөөк басым жасап, бул менин хоббим катары эле деп
ошентип эле ойлочумун. Анан бирок негизи мен ошол жогорку билимди ошол университеттен алсам деле баары бир келип бул жашоодо деген аял киши өзүнү табыш керек да. Өзүнү тапкан аял ошол өзүнү эмне үчүн жаралганын сезет. Ар бир адамдын ошондой бир предназначениясы бар дейт эмеспи? Бир нерсе үчүн жаралгандай болот да. Мугалим болгондор кээ бири чындап эле аябай мугалим болуп жаралышат да, бир нерсени түшүндүргөндө да ийне жибине чейин түшүндүрүп ушундай да. Анан кийин менде болсо ал сапатты мен ушул кол өнөрчүлүк жагында өзүмдү ушул жактан таптым да. Себеби ушул бир нерсени жасасам, ушул ийне жибине чейин жасап, мындай кооздукту, бир нерсе жаратканды жакшы көрөт экенмин. Акыры өзүмдү ушул кол өнөрчүлүктөн таптым. Кудайга шүгүр, өкүнбөймүн. Азыр ушул кыз келиндерге арнап бүт ушул кыргыздын баалуулуктарыны, ушундай ата бабабыздан бери келе жаткан ушул баалуулуктарды бир аз да болсо таанытып, ошону биз улантып кетишибиз керек да. Бизден кийинки муундагы улантып кетиш керек да мунучу. Анан мындай нерселерге да биз кылбасак азыр көп эле жаштар башка нерселерге умтулгандар да бар. Анан мен ушул нерсеге көп басым жасадым. Ушул миссиям ушул кыргыздын баалуулуктарыны, кол өнөрчүлүгүнү ушул дүйнө жүзүнө таанытып, ушулардын баалуулугун сактап калуу жана муундан муунга калтыруу кийинки муундарга. Чындыгында жашоодо бирөөгө бир нерсе үйрөтүп атып, өзүбүз үйрөнөт эмеспизби? Анан сиз да ушул жаңы эле айтып калдыңыз, муундан муунга калтыруу депчи. Анан сиз дагы ушул өнөрдү өзүңүздөн кийинкилерге же болбосо атайын үйрөнүүнү каалагандарга үйрөткөн учурлар болобу? Негизи жашоодо шакирттер деп коебуз, шакирттериңиз барбы? Шакирттерим бар. Шакирттерим бар. Мен былтыр баягы пандемия бизге онлайн деген нерсени алып келбедиби? Ошол карантинге чейин мен деген ошол магазинине келип аялдар аябай кызыккандар көп. Чындыкта аял кишилер, кыз кишилер ушул кандай жасалат, ушундай карап азаматсыңар деп жакшы сөздөрүн айтат. Анан кызыккандар бар да, келип үйрөтөсүңөрбү, силер менен кызматташсак болобу депчи. Анан кийин мен болсо ошондо офлайн үйрөтчүмүн, жанымда олтургузуп алып, чындап эле өз үчүн болсо дагы, эгерде иштеймин, акча табам десе дагы үйрөнүп алсын деп, эже мындай кылып тигесиз, мына жер мындай кыласыз, анан эмне тигип баштасам болот дегендерге дагы жол көрсөтүп жүргөнмүн. Офлайнда эжелер бар. Анан кийин онлайнда карантинден кийин баары эле ушул онлайн окуу болуп кеткенден кийин мен ойлодум, эмне үчүн ушул үйрөтсөм болбойт, онлайнда эле үйрөтсө болот турбайбы деп. Анан мен ошол атайын мисалы бул кукланы кандай жасайт, домашний тапочканы кандай жасайт, баш кийимди кандай жасайт, видео мастер-класстар тарта баштадым. Ал видео мастер-класстарды дагы бир топ эмгек болот экен, себеби камера менен иштеш ошондо бир аз опыт алдым. Ошол башынан бычкандан баштап тигип, саймасын сайып тигип бүтүргөнгө чейин видео мастер-класстарды тартып, монтаждап, анан ошол онлайнда кыз келиндерге жарыя кылдым. Ушинтип кол өнөрчүлүккө окутам, жакшы окугандарды өзүм иштешем деп. Анан ошондо көп аялдар жазылды курска, жазылып анан кийин үйрөнүштү. Учурда мен 50дөн ашык аялга үйрөттүм. Анын ичинде 15 шакирт иштешебиз, кызматташабыз. Негизи сөзсүз түрдө бир нерсени үйрөнүүдө өзгөчө бир шык жөндөм керекпи, же ар жактан берилген бир аз бир талант деп коебузбу болуш керек да. Анан негизи эле ушул кол өнөрчүлүктү үйрөнүүдө адамда эмне болуш керек? Мисалы мен ушул нерселерди үйрөнүш үчүн, жасаш үчүн менде кайсы сапат көбүрөөк болуш керек? Сизде кол өнөрчүлүктө мындай бардык эле нерседе каалоо керек. Биринчи себептен адам каалаш керек. Каалаганда гана ошол иштин үстүнөн ийгилик жаратат. Мисалы сиз деле бир мезгилде журналист болууну каалагансыз, аракет кылдыңыз, кыйынчылыгына чыдадыңыз, анан ушул жерде отурасыз да, ошону сыңарындай мен деле өтө катуу кааладым бул нерсени. Анан кийин кол өнөрчүлүктө негизи бул өтө майда жумуштар, өтө майда жумуштар. Бул сабырдуулукту талап кылат, чыдамкайлыкты талап кылат. Сизде сабырдуулукту талап кылат, чыдамкай болушуңуз керек. Анан кийин фантазия, кичине чыгармачылык керек бул жерде. Көркөмдөп, кооздоп, кайсы жерин жасасам кандай болот, кандай адамдарга ыңгайлуу болот. Ошол бир буюмду көргөндө адам суктанарлык болуш керек да. Анан өтө бул кол өнөрчүлүктүн артында ийгилик жаратууда бул ушул сабыр керек. Мисалы мен деле ушул тепкичке чейин келгениме, мисалы
көптөгөн уйкусуз түндөр өттү. Бир жасаган буюмуң жакпай калса баштан аяк сөгүп жиберип кайра 10 жолу тигип 10 жолу чачыраткан учурлар болот. Ошонун баарына сабыр керек, чыдамкайлык керек. Ошого анан аракет кылыш керек. Анан орто жолдо мисалы таштап койбош керек. Кол өнөрчүлүктө деген бул бир буюмду баштан аяк тигип бүтүргөнүң уже бул ийгилик да, ийгилик. Ошондуктан сабырдуу, чыдамкай болуш керек. Анан ушул фантазияң жакшы болуш керек. Ушул өзгөчө кол эмгектериңиздин тарыхына же болбосо жасалуу түрүнө кайрылгым келип турат. Анан бул нерсени мен жакшы түшүнө алган жокмун. Эмне экен, кандай, эмне үчүн колдонобуз депчи. Анан мисалы ушул нерсени айтып берсеңиз. Бул нерсе бул кызмат аткарат негизи. Бул негизи нукура кийизден жасалган. Өзү боз үйгө окшоп турат да. Анан бул нерсе кандай коюп койсок боз үй болот деп. Кээ бирөөлөр буну баш кийим деп да адаштырып алышат. Бул нерсе негизи чай демдегенде чай муздап калбаш үчүн, чайды жылуу ичип туруш үчүн чайнектин үстүнө жаап коесуз. Чайнектин үстүнө жаап койсоңуз чай жылуу турат. Ошол эле мезгилде бунун биринчи функциясы ушул чайды жылуу кармап турат. Экинчиден бул кооздук. Үчүнчүдөн бул кийизден жасалган, бул ысык суукту өткөрбөйт. Чайды жылуу кармап турат. Анан бизде кээде ушул магазинде күлкүлүү учурлар болот. Туристтер келет да. Туристтер келип ушуну көрүп кээ бирөө башына кийип көргөнгө аракет кылат, баш кийим көргөнгө. Анан айтсак ушундай бул чайга жабылат, чайнектин үстүнө жабылат десек анан ой сонун буюм турбайбы деп анан алып кетишет. Чындыгында азыркы учурда өзгөчө суук келип аткан учурга ылайыктуу, ыңгайлуу десек болот экен. Мисалы азыр биз ысык чай ичкибиз келет, анан чайнектеги чай ысбат эле муздап калат. Үстүнө жаап койсок, жылуулукту кармап турат десек болот экен. Анан бул баш кийимдери тууралуу айтып өтсөңүз, негизи бул кыз келиндерге ылайыктуу. Кыз келиндерге ылайык. Бир мезгилде ушул биздин улуттук баш кийимдер кийилбей калган экен. Бул кептакыя деп аталат. Бул менин башымда да турат. Анан азыркы мезгилде бул кептакы аябай модага айланып аткан учуру. Себеби биз муну ушул эң мыкты жакшы кол өнөрчү эжекелерим бар. Өзүмдүн ошол эжекелер менен биргеликте ушундай жакшы дизайнда жасап чыгардык. Күнүмдүк көчөгө деле кийип жүрө турган, той аштарга деле кийире турган ушундай саймасы менен кошуп жасадык. Бул азыр жана азыр оронуп хижап кийген кыздарга дагы урушуп атышпайбы, араптын кийимин кийип алдың деп эле көп ата-энелер мисалы кыздары жолукса алса туура түшүнбөйт. Мына ушуларга мына бул кыргыздын эмеси баш кийими, мына бул эч кандай араптык эмес. Мына оронсун жолуксаңсын үстүнө ушундай кийип алса сонун көрүнүп калат. Эч ким эч кандай сын пикир айта албайт да. Муну биз бардык курактагыларга арнап жасадык. Кыздарга мисалы бул кышкы кептакыялар, бул болсо жайкы кептакыялар да бар. Өзгөчө салкындыкты да анан буларды биз көрүнүп турат, биз деген буларды болсо ушул атайын хыбы жакшы материалдардан жасайбыз, башты тердетпейт. Кышкысын мисалы булардын дагы ичинде хыбы материалдар бар. Ошондой эле бардык жакшы курактагыларга бар. Мисалы бул мына кичинекей ханышалар үчүн, кичинекей кыздар үчүн дагы мынакей башы жайында кийип жүрсө салкын, кулагын да жабат. Ушундай кылып азыр чыгарып жатабыз. Кыздар жакшы кийип атышат азыр. Биздин негизи менин максатым ушул болчу. Ушул кептакыяны өтө бүт Кыргызстанга жайлуу, ар бир кыргыз келини, ар бир кыздын шкафында сезону менен кептакыялар туруш керек. Ошону кийип башына. Биздин чет элдик мисалы туристтер дагы, чет элдиктер деле келсе аябай суктанышат, сонун баш кийимиңер бар экен деп. Анан негизи ушул жаш куракка карап мындай оймо чиймелер дейбизби же болбосо курактар да түшүрүлөт эмеспи? Анан бул нерселерди туура түшүрүү үчүн, өзүнүн маанисин жоготпош үчүн атайын бир изилдөөлөрдү да жүргүзүп же болбосо кайсы жактан аласыз негизи маалыматтарды? Маалыматтарды көп эле мен эми мага чейин деле көптөгөн кол өнөрчүлөр бар, чоң эжелерибиз бар. Ар дайым ошолордун кеңештерин, мисалы интервьюларын же болбосо ошолордун маалыматтарын угамын, кайсыл оюнун кандай эмеси бар, мааниси бар. Бүт ошол карайбыз, бардык жагынан карап анан мисалы жаш кыздарга ушул курак кошсоң жакшы. Бул мисалы детский болгон үчүн кыз өзү кармаганда деле баягы яркий светтер көп колдонот эмеспи? Мисалы детскийлер ушундай курактар жакшы да, эки свет коюлат. Анан оюлар, саймалары менен мисалы кыздар үчүн биздин өзүбүздүн эле улуттук саймалар бүт жагынан карап алып тигебиз бардык буюмдарды.
мисалы бул бут кийимдер өзгөчө кыш мезгилине да абдан ыңгайлуу экен. Мисалы ушул бут кийим деп коелу канча убакытта даяр болот? Эми бул бут кийимде чындап мээнет аябай көп кетет. Мунун саймасы эле бир бут кийимдин саймасы өзү жай отуруп сайганда бир 2 күндө бүтөт бир бут кийимдик. Анан тиги кийизтерине бычып бардык жагын бириктирип тиккенге общий тиккенге бир табычканы ошол 2 саатта бириктирип тигип койсо болот акырындан. Ошондо бир 2 күндө бир бут кийим даярдап койсо болот шашпай. Анан азыр сиз өзгөчө бир мастер-класстарды көрсөтүп берем деп турган учурубуз, анан биздин көрөрмандарга азыр эмнебиз менен бөлүшөбүз? Көрөрмандарга мен эми бул кол иши болгон үчүн мен баштан аяк тигип берсем, бул эме болот экен, көп убакыт талап кылат экен. Мен өзүм кызыма ушундай телефонуна кийизден мондай чехол тигип берип жатканмын. Баштаган элем, ушуну мен азыр сиздер менен кошо бүтүрүп беремин. Бул телефон салганга чехол кийизден жасалган. Ушул мен канчалык деңгээлде бул изилденген билбеймин, бирок ушул кийизге салынганда биздин радиацияны өткөрбөйт, зыян азыраак болот экен да телефондунча. Ошо кыздын телефонуна ушундай тигип берип жаткан. Мен ушуну сиздер менен кошо тигип берем. Бул жерде бул чындыгында кийиздин пайдалуу экенин баарыбыз эле билебиз, Мен сиздерге азыр бул техника, илмек тигүү техникасы деп аталат. Бул илгери деген бизде Кыргыздарда машинка болгон эмес да. Чоң энелерибиздечи. Анан ошолор болсо бир эле учурда кооздукта салып кетет мынтип, анан бириктирип да тигип кетет да. Ушул биз ушундай кооз анан өзгөчө телефондун сумкасын же болбосо ушундай телефонго өзгөчө кооздук берүүчү жасалган жасоо үчүн бизге бир гана кийиз, анан дагы кооз жиптер керек болот, Кооз жиптер керек. Сиз ушундай кийизди аласыз. Мисалы, үйдө деле иштетилбей калган калпактар болот го. Аларды деле ушул алып туруп, телефонуңуздун размеринде кесип алып, анан кооздоп сайма сайып, анан бириктирип тигип алсаңыз бул бат эле бүтө турган буюм да. Эми баягы бул натуралдуу, анан бышык, башка жактан чыккан чехолдорго караганда бул кыйла өзүбүзгө бышык болот. Бул мен онлайн курсумда дагы ушул техниканы көп үйрөтөм. Себеби карасаңыз бул жерде тапочка дагы, бул кичинекей бөбөктөрдүн бут кийими дагы бүт эле нерселер ушундай илмек тигүү техникасы менен бириктирилет. Мисалы бул чайнекей жапкандарга деле. Ал деле ошол карап турсаңыз бул бириктирип да тигип кеткен, анан кийин кооздук дагы берип турат. Көрүп турганыбыздай эле өзгөчө сиз ушул кийиздер менен иштебей, атайын бул сайма деп коет экенбиз, току деп айтып коебуз, ушул менен да иштейт экенсиз. Анан ушул тууралуу да айтып өтсөңүз. Току бул дагы өнөр. Негизи кыйыныраак да, экөөсүнүн айырмасы бар негизи эле. Бул кыйыныраак. Токуга деген бул формасыны чыгарышың керек. Атайын ушул токуган эжелерибиз дагы бар. Алар менен дагы жумуш алып барабыз. Анан айырмасы ушул токуда саймада эми оюну тартып алып ошонун изи менен кете бересиң. Токуда бир аз көбүрөөк убакытты талап кылат. Жана ушул эмнени токусаң, ошол формасын келтирип токушуң керек да. Жиптерди туура пайдаланышың, тандашың керек. Ошол биздин ушул өнөрдү сүйүүчүлөр дейлиби, же болбосо сиздин кардарларыңыз дейлиби, көбүрөөк эмнеге басым жасашат? Эмнени көбүрөөк талап кылып, сизден көбүрөөк эмнени суранышат? Ушундай чыгаргыла деппи, бизден көбүрөөк талап кылгандары баш кийимдерге талап көп. Эркек кишилер мисалы калпактын жакшысын кийгиси келет, кийизден калпактарды, топуларды. Негизи калпак дагы даярдайсыз, Калпактарды дагы тигебиз, калпактарды дагы тигебиз. Ошол сиз тиккен калпактардын өзгөчөлүгү эмнеде болуп калат? Көбүрөөк эмнеге басым жасайсыз? Негизи калпак жасаган, калпак тиккен жерлер Кыргызстанда көп эле деп айтсак болот. Сиздики эмнеси менен өзгөчө? Калпактар бизде ошол жарашыгы менен, анан кээ бир калпактарды биз азыр ыңгайлуу кылып, өтө бийик кылбай, орточо эмеде кылып жасайбыз. Ошого басым жасайбыз, анан кийин оюларына басым жасайм, саймасы качественный болуш керек, анан ошондой эле кийизи өтө жакшы качественный болуш керек да, эменичи калпактын. Басым жасаган нерсебиз ошол, бардыгы жакшы, ошол сапаты жакшы калпакты кийгиси келишет да азыр. Анан жарашыгына карап. Кээ бир калпактар ар кайсы адамга ар кандай жарашат да, ар кандай жарашат. Анан кийин ошол жарашыктуураак, практичныйраак кылып тиккенге аракет кылабыз.
Анан дагы да болсо ушул нерселерди тереңдетип үйрөнүү үчүн атайын бир тажрыйба алмашып же болбосо дагы да болсо ушул тармакта билим алайын деген пландар, атайын бир ниеттер барбы? Ооба бар. Андай ниеттерим бар. Кудай кааласа мен ушул азыр белдемчи тигүү боюнча курска окуйн деп жатам. Атайын белдемчини тигип үйрөткөн эжелерибиз бар экен бизде, кол өнөрчүлөр. Ошолордун курсуна окуйн деп жатам. Белдемчини колдо тигишет экен. Машинка колдонбой, баштан аяк колдо тигишет экен да. Ошону үйрөнөйүн деп жатам. Анан жанагы илме шибеге менен сайма сайганды дагы көбүрөөк өздөштүрөйүн деп аракет кылып жаткан учурум. Эми дайыма эле мен ушул окуунун үстүндөмүн, үйрөнүүнүн үстүндөмүн. Мен баарын билем деп айта албайм, себеби кол өнөрчүлөр аябай колунан көрү төгүлгөн эжекелер көп. Ошолордон сабак алгым келет, дагы да өркүндөткүм келет кол өнөрчүлүгүмдү. Анан кийин ошол бул жерде эми өтө көп эмгек талап кылынат. Жаңы дайыма биздин кыргыздын орнаментин кошуп, биздин кыргыздын колоритин кошуп, жаңылап туруш керек буюмдардычы. Эски бойдон калтырбай, ушул жаңылап, бирок нукура основасын жоготпой, анан эме кылып туруш керек, жаңылап туруш керек. Ошого көп басым жасаймын. Эми кардарлардын ушул биз өзүбүздүкүлөрдүн талабына жараша эмнени талап кылып атышат, ошонун үстүндө дайыма иштеймин. Көбүнчө чет жактан келип атайын туристтер дейбизби, алып калат деп элиңиз. Анан алар көбүнчө эмнеге кызыгышат, эмнеге көбүрөөк басым жасашат? Туристтер деген алар биздин нукуралуулугубузга көп басым жасайт. Бул нукура кийизден жасалган буюмдарга көп басым жасайт. Нукура териден жасалган буюмдарга көп басым жасашат. Ошол эле мисалы мындай бизде азыр сиздин алдыңызда тургандай кийизден тигилген тапочка эч бир мамлекетте болсо дагы аз деп ойлойм. Өзгөчө белекке, аябай жылуу, жумшак, жакшы экен деп ушуну өзгөчө көп алышат. Эң эле ушул нукура биздин кийизден жасалган буюмдарга көп басым жасашат. Биздин телефон калыбыбыз да даяр болуп калды окшойт, Буйрус да даяр болуп калды. Негизи аз эле убакыт керектелет, Буну олтуруп эми тез эле убакытта тигип койсо болот. Негизи булардын баарын сатыкка чыгарам деп калбадыңызбы? Анан ошол сатыкка чыккан кол эмгектердин баарын өзүңүз эле жасайсызбы же атайын жардамчыларыңыз да барбы? Мен эми баарыны башында өзүм жасайт болчумун, бирок көптөгөн кол өнөрчүлөр менен иштешебиз. Анан баарын өзүм жасаганга мен физически жетише бербейм. Ошондуктан мен жанагы аялдарды окутуп, өзүмө шакирт кылып, кайра эле мен өзүм жумуш беремин да аларгачы. Менде мындай окуя болгон. Биздин көрөрмандарыбызга көрсөтөлү, Неке. Телефон болсо бул жака салып койсок болот, неке. Ач кирге деле колдонсо боло берет. Жанагы чоң апа, чоң абаларыбыз айтат го бизге ач ким сынып калбасын, алып кой депчи. Ушундай тигип туруп ачкилерди салып койсо дагы болот. Чындыгында өзүнчө. Белекке берсе дагы болот. Жип байлап, бийлеп алгандарын да кездештирип. Жип байлап, бийлеп алгандары дагы кездешет. Ушундай кылып эле ошо тигип койсок бул өзүнүн өнөрүбүз пайдаланып, бир четинен өзүбүзгө арзан дагы түшөт. Кооз дагы болот. Өзгөчө дагы. Ар кимибиз эле сиз айткандай көп колдонулбай турган калпактар бар, ошолордон эле кесип алып, ар кимибиз өзүбүз үчүн жасап алсак деле чындыгында оңой, эми көрүнүшүнөн балким оңой көрүнүп аткандар, балки аракет кылсак баарыбыздын эле колубуздан келчү жумуш экен, Андыктан биздин жалпы көрөрмандар ушундай бир өзгөчөлүктөрдү жараткыңыздар келсе, анда жөнөкөй эле ушундай калпактан же болбосо атайын кийизди сатып алып эле өзүңүздөр үчүн өзгөчө белек тартууласаңыздар болот экен. Ал эми сизге ушундай убактыңызды бөлүп, өз өнөрлөрүңүз менен бөлүшүп, ар бир жасалганын тарыхына токтолуп бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Дагы да болсо ишиңизге ийгилик каалайлы. Рахмат сиздерге дагы, ишиңиздерге ийгилик. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер үчүн өзгөчө бир пайдалуу маалыматтарды, өзгөчө бир кооздукту, өзгөчө бир сулуулукту тартууладык болуш керек деген терең ишеничтебиз. Ал эми ушундай бир өзгөчө өнөрүн тартуулап келген биздин коногубузду дагы бир ирет тааныштырып өтө турган болсом, кол өнөрчү, өзгөчө өнөрдүн ээси Жылдыз Аршимова бүгүн бизде конокто болду. Ушундай жакшы маанай менен биз көрсөтүүбүздү алдын көздөй улантып жаткан чагыбыз кайрадан эле бир нече көз ирмемден кийин жакшы маанай менен биз студиядан кез келебиз.